You should be writing the papers on Kyrgyzstan for us to read, and there'll be Ош мунун индустриалдык педагогикалык колледжинде Англиянын Оксфорд университетинен келген профессорлор Ариэль Ахер жана Трой Стернберг 2 күндүк тренинг өттү. Изилдөө жана макалаларды кантип жазуу, аларды эл аралык журналдарга кандай жарыялоо керек деген аталыштагы тренингге Ош мамлекеттик университетинин, Ош мамлекеттик педагогикалык университетинин, Кыргыз өзбек эл аралык университетинин профессордук окутуучулук курамы, шаардык мектептердин мугалимдери жана аспиранттар, магистранттар катышты. Окутуунун биринчи күнүндө Оксфорд университетинин профессорлору катышуучулардын кызыктырган суроолоруна жооп берди. Ушул илимий изилдөө багытында жана башка ушул квалификациясын жогорулатуу багытында Ош мамлекеттик университетинде бир канча жайкы мектептер, ушундай курстар, семинарлар өткөзүп турат дайыма эле салттуу түрдө. Эмгек өргүүсүнө карабай биз жарыя бергенбиз, 100дөн ашык, 120дан ашык биздин мугалимдерибиз ушул катталып, семинарга катышышат. Мен ойлойм, семинардын жыйынтыгы ийгиликтүү болот деп. 2 күндүк окутууда катышуучулар илимий макалаларды кандай жазуу жана эл аралык журналдарга кантип жарыялоо тууралуу маалыматтарды алышты. And we came to Osh State University because it's the biggest university. Биз ошо 2 күндүк семинар тренинг болдук. Бул Ош мамлекеттик университетинин жана ошондой эле Ош шаарындагы башка университеттердин ошо окумуштуулары, жаңы илимпоздор, жаш илимпоздор дагы катышкан бир жакшы тренинг болду. Ал жерде мен абдан кубанычтуу болдум дейт. 100дөн ашык катышуучулар болду. Бул тренингдин же болбосо семинардын негизги максаты бул ушул жергиликтүү илимди глобалдаштыруу же болбосо дүйнөлүк аренага алып чыгуудагы маселелер. Чындыгында, бул жерден абдан бири бирибиз менен көп баарлаштык, пикир алмаштык. Буюрса, ушул идеялар биздин баарыбызга көмөк болот биздин кийинки баскычка өтүүгө. Чындыгында, өтө кубанычтуу болуп жатат, анткени ушул 2 күндүк семинар тренингдин өткөрүлгөн негизинде ар бир берилген макала, ар бир иштелип жаткан илимий тезис өтө чоң глобалдуу мааниге ээ, актуалдуулугу өтө жогору. Ушул изилденип жаткан илимий темалар коомчулукка өздөрүнүн абдан бир жакшы пайдаларын алып келет. Who helped us organize this event. Семинар тренингдин алкагында география, табияттануу, илимий изилдөө багытындагы долбоорлорду ишке ашыруу пландаштырылды. Мындан сырткары, эки университеттин ортосундагы кызматташуусу бекемделет.